Deu Matiz 2 Koreya 2005 yılı çıkarılgan. Bası 110 000 som. Автоуна Ош областы Өзгөн районунда. Ээсин байланыш номери 772 21 29 24. Deu Nexia 2 2011 жылы чыгарылган гидравлика электропакет баасы 160 000 сом. Автоуна Баткен областы Кызылкыя шаарында. Ээсин байланыш номери 773 29 28 29. Hyundai Porter 2 dubl kabina 2017 yılı çıkarılgan 133 CRDI bası 13500 dolar. Eysin baylanış nömeri 551 07 77 97. Koşumça malumattan rastan boşka bolgon nömer alınan lektedeyiz. Jeep Grand Cherokee 2004 yılı çıkarılgan, kıymıldatkıştın kölömü 3.7. Eşin jibergen malumatı boyunca gaz 70 litre dep jazıp koyuptur. Bası 6700 dolar. Автоунда Жалабат шаарында. Эсин байланыш номерлери 555 15 15 91. Hyundai Matrix 2004 yılı çıkarılgan, kıymıldatkıştın kölömü 1.6, probegi 221147 kilometr, bası 320 000 som. Автоуна Жалабат областы Сузак районунда, эсин байланыш номери 554 94 94 36. Mazda 323 1998 yılı çıkarılgan, kıymıldatkıştın kölömü 1.6, bası 160 000 som. Автоуна Жалабат областы Сузак району Бекабат айылында, эсин байланыш номери 773 71 00 05. Deu Nexia 2 2012 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, баасы 150 000 сом. Deu Matiz автоунасына алмашуу жолдору бар. Автоуна Жалабат областы, Нокен району, Маса айылында. Эсин байланыш номерлери 708 88 94 94 жана 771 96 17 96. Mercedes-Benz C-Class 1994 yılı çıkarılgan, kıymıldatkışın kölömü 1.8, komplektasiya Elegance, bası 220 000 som. Litey disklerde özüm zavodskoy. Автоуна Жалабат областы Нокен районунда. Документ жагынан бардыгы өз ордунда дейт эси. Байланыш номери 555 78 33 28. Mini traktör XT3 17222 modelinde Koreya 22 at gücüne ye çağrılgan jılı 2003 4WD jer maydalagıç menen koşup beremdeyt esi bası
320 000 сом. Эсин байланыш номери 777 52 79 79. Toyota Corolla 2005 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, баасы 420 000 сом. Автоуна Ош областы Ноокат районунда, эсин байланыш номери 550 16 03 73. Deonexia 2 2011 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.5, баасы 170 000 сом. Автоуна баткенде WhatsApp номери 770 26 00 88. Hyundai Porter 2 2009 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2.5, пробеги 214 688 км, баасы 510 000 сом. Автоуна Жалал-Абад областы, Сузак району, Бегабад айылында, эсин байланыш номерлери 778 55 56 25 жана 555 60 25 00. Mercedes-Benz C-класс 1996 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2, баасы 270 000 сом. Алмашуу жолдору бар Hyundai Porter'ге, эсин байланыш номери 222 коду менен 266 336. Hyundai Porter 1 1999 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2.5, баасы 380 000 сом. Автоуна Ош областы, Өзгөндө, эсин байланыш номери 557 57 92 92. Daewoo Tico 1996 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 0.8, баасы 40 000 сом. Башка автоуналарга дагы алмашуу жолдору бар. Автоуна Ош областы Карасуу районунда, эсин байланыш номерлери 224 74 41 41 жана 220 63 67 41. Daewoo Matiz 2 2007 жылы чыгарылган, Өзбекстан, гидравлика, электропакет, кошумча автозапуска коюлган. Автоуна Россия Москва шаарында, баасы 120 000 сом. Эсин байланыш номери 8 977 529 04 93. Daewoo Damas 1998 жылы чыгарылган, баасы 120 000 сом. Байланыш номерлери 556 39 39 10 жана 759 73 15. Салам алейкум, ана сиздерге бүгүн 1998 жылкы Damas 1 08 объемда ошону көрсөтүп өтөйүн. Damas'dan adıvayları jakşı, motoru da jakşı ile. Arkada musunda zuluk jok, kuzuvunda dağı çirik çeri jok. Damas'dan içki salonunu da kürset öteyin. Damas'dan içki salonu, kolikleri var, vardık çeri cayında. Деньялар бар. Бул Damas'ыбыздын Ош областы Ноокат районунан табасыз.
bir Hublot'un maşinası. Bunun bağısını 120 min som deyip aittik.